Мына ушул тоонун башында кечээ дагы бул иним менен сүйлөштүк эле. Кара Булактан минип чыктың, а? Кара Булактын ушул өспүрүмү бар экен, сатылат экен. Маалыматын тааныштырып коелу да, анан улактан да тартабыз. Маалыматы могу жазга бышты болуп калды. Атасы кандай, жакшыбы? Ушул 20 жыл болуп калды өзүбүздө кармак китабында. Атасынын быйыл Келдибек палбан Бишкекке барып чаап атат азыр. Штабка чистилешип жакшы пулга кетти. Ошонун биринчи баласы эле азыр Бишкекте ошо Кара Булак деп атып коюшту, ошону чаап атат азыр. Анан уругу айтып кетсек, ушу неме, атасы, чоң атасы деле кайтпады. Кайтпады, до конца чуркады. Ооба, чоң атасы, ошо Кара Булактын атасы, базардан эле алганбыз. Бирок кыргыз эле жылкы. Ооба, кыргыз эле, карабайм. Энеси деле карабайм. Анан ошо кунанында деле чабылды ал жулакачы. Ошо боюнча акырынача чуркады. Чыкпады такырчы. Азыр мына Келдибек чаап аткан Кара Булак деле быштысынан баштап эле чабылды окшойт. Такыр чыкпады ошочу. Барышы, немеси өтө жакшы. Анан могу былтыр жай менен минилди эле. Бүгүн алып калган экен, быйыл неме болду да. Кичине кое берип эле кайра камап алдым эле. Жакшы экен. Азыр бышты болсо, анан боюна кызыгат. Көз өлчөмгө чени. Бою ушу 1.50ден жогору чыкты эле кечээ тарткан экен эле. Тарткан экен эле, 1.50ден жогору чыккан экен эле. Ден соолук, буту, кол, кылык чорук? Жакшы. Жакшыбы? Ооба, кичине немеси бар эми, характеричи. Уругунда бар характери булардычы. Корсуракпы? Ооба, кичине баягы неме болуп турат, ичкен адамды жактырбай. Кичине баягы немерак. Бирок мына былтыр минилген кез жоошураак мына немечи. Анан алардын өзү уругу кичине немеси бар. Жакшы экен, биз эмеден дагы көрсөтөбүз. Буту колун жакыныраак тартып өтөйүн, анан улактан дагы чуркаганын, бир эки товарлаганын дагы көрсөтүп коебуз. Карчыты, туяктары, төшү. Энесин анан жана Келдик азыр чаап аткандан немелерди жөнөтүп койгом го сизге. Видеосунчу. Буну өзү мактылайын деп, жакшы ниет кылып, жашынан баштап неме болуп аттым эле. Кармап аткансың. Кармап аттым эле. Анан азыр эми шартка байланыштуу сатыш керек болуп калды. Баасы канча? Баасы ушу 380 деп атабыз, сүйлөшөбүз да. Мынакей, достор, палбан экен, өзү кабыргалуу, белдүү. Улактарын дагы барган жерин тартып коеюн. Жем жейлек. Куланында кичине берип көрдүк, ошо менен. Буга жем бергенге неме болуп калдык. Башка аттарга жем неме болуп эле, буга жеткире албай. Өчүрүп жетпей атабы буга? Анан бул сатышка туура келип калды эле. Минип туруп ары бери бастырып да кой, анан калганын улактан тартабыз. Тиктип жакшы. Буну карат деле 1.55, 60ка жакын да. Ошо 60ка жакын болот. Курч экен? Курч. Курч экен. Улакка салып элек, бүгүн салып көрөбүз эми. Болду, ылдый бир айдап кой, анан улактан тартабыз. Болду. Биринчи жолу салып атам дедиле ушуну. Байкап текшергиле. Кара Улактын баласы экен, Келдиштин аттын баласы. Эмедеги. Бала кирип эле койду го торпоктун үстүнө деп эле. Туркаду. Жанагы Айбелектин аты экендеги комментарийде мен канал мансат эле. Ким номер? 0776 00 1990. Болду.